Баткен шаарынын чет булак конушунан 41,6 гектар жер аянты көп кабаттуу үйлөрдү куруу үчүн бөлүнүп, турак жайга муктаж жарандардын маселесин чечүү аракети көрүлүүдө. Учурда Баткен шаарында эле 5000 жакын адам там салуу үчүн жер участогуна кезекке турушат. Долбоор иш качса, жарандар ипотекалык негизде турак жайлуу болушат. Келечекте эгер ушул иш ишке ашып калса, ушул пландарыбыз бул жерде 50-60 тай турак жай 9 кабаттуу турак жай курулат. Бул деген ар бир үйдө 130-дан квартира болгондо бир 15-14-15 миңдей адам турак жай менен камсыз болот да. Аны менен катар эле шаардагы мектеп, бала бакча сыяктуу маселелер да чечилет дешет шаар бийлигинен. Облус борборундагы 9 мектепте окуучулардын саны көп болуп, окуу каналарынын жетишсиздиги көйгөй жаратып келет. Мындан сырткары бала бакчага муктаж балдардын саны да 3000 чамалайт. Ал жерде сөзсүз сөз объекттерге бул деген десаттарга, мектепке, спорттук аянтчаларга каралат жерлер. Андан сырткары медициналык тармактарга каралат. Ошо ошогон объектилер түшөт. Жолдорун кенен мындай стандартка шаардык мөмө менен таанып өзүнчө бир шаарча болот деп айта алам да мындай айтканда. Көп кабаттуу үйлөрдү туркиялык ишкер Огузхан Садыгулу куруу ниетин билдирген. Ишкер өткөн жылдын 14 октябрында уюштурулган инвест форумга катышып, Баткен шаарында ишкердик жүргүзүүгө кызыктар экенин да айткан. Шаар мэри туркиялык ишкер менен тыгыз байланышта болуп, долбоорду ишке ашыруу аракеттери кызуу жүрүп жатканын билдирди. Январь айынын 20-ларга карап кайра келиш керек, специалисттерин алып, проект жүргүзүүчүлөрүн башкаларын алып келип, көрүп, ошол жерден инфраструктурасын кандай чакып чечсек болот, кандай кылсак болот деп ошонун сунуштарын айтып кетти. Буюрса күтүп атабыз, ал келсе акыркы ушу 5 жылга биздин жаштарды үй менен камсыз кылганда бир жагын көйгөйлөр чечилип калат деген максаттабыз да. Апрель айынын соңундагы тажик аскерлеринин куралдуу кол салуусунан кийин өлкө башчысы тарабынан Баткен облусун өнүктүрүү демилгеленип, өзгөчө макамы берилген. Ага ылайык облус аймагында ишкердик жүргүзүүгө жеңилдетилген шарттар каралып, инвесторлорду тартууга мүмкүнчүлүктөр кеңейген. Бул аркылуу облустун социалдык экономикалык абалын жакшыртуу максаты коюлган. Элдин да социалдык экономикалык абалын көтөрүү бир кандайдыр бир деңгээлге жеткирүү боюнча иштер жүрүп, бул жакшы бир жыйынтыктарды берет деген ишенимде азыр биздин негизги милдет ушул ишкерлерди тартып, ошол жерде ишкана мекемелерди көбөйтүү болуп атат да. Анан ушундай жеңилдиктердин аркасында биздин оюбузча бул жакшы бир ийгиликтерге жетишет деген ойдобуз. Өзгөчө макамга ылайык Баткен облусуна өлкө казынасынан жыл сайын 500 миллион сом бөлүнөт. Мындан сырткары ички жана сырткы инвесторлорду тартуу аркылуу чек ара аймактарында жумушсуздуктун санын кыскартуу, жергиликтүүлөрдүн жашоо деңгээлин көтөрүү аракети да көрүлүүдө. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.